Салам, мекендештер, арыбаңыздар, урматтуу мекендештер! 16-июндан баштап Москва жергесинде рейд, нелегал деген рейд жүрөбү? Ошол боюнча кыскача маалымат. Жакында Россия Федерациясынын Ички иштер министрлиги Владимир Александрович Колокольцев МВДда жыйын өткөрдү. Ошол жыйында болсо мигранттар тууралуу бир сыйра өзүнүн оюн айтты, кандай жүрүш керек, эмне кылыш керек. Ошол видеону азырынча көрүп коюңуздар, андан ары сөздү уланталы. Держите на контроле проведение оперативно-профилактических мероприятий. На улицах и в жилом секторе не должно быть нелегально пребывающих мигрантов. Те, кто утратил работу, отчислен из вуза, не прошел дактилоскопию, не обучается языку, не приносит пользы для российского общества, должны покинуть нашу страну. Урматтуу мекендештер, эми бул ички иштер министри айтып өткөндөй, Россияга жөн эле жүргөн, эки колду чөнтөккө салып жүргөн эмгек мигранттары кереги жок. Аларды сөзсүз түрдө депортация кылыш керек, аларды жок кылыш керек, пайдасы жок мигранттарды бизге кереги жок деп конкреттүү сигнал берди. Андан тышкары, жанагы очередтерди жоюу боюнча, ОВМдердеги, Сахароводогу ошол очередтерди жоюу боюнча дагы тапшырма берди. Муну менен эмнени айтты? Жалпак сөз менен айтканда, ар бир мигрант эми Россия Федерациясында же сөзсүз түрдө окуш керек, окуунун негизинде бүт процедура, жанагы документтери бүтүш керек. Ошол окуу боюнча жакында тапшыруу боюнча биз эки жогорку окуу жай менен азыр келишим түзүп иштей баштадык. Ошолордун данныйларын да беребиз. Сөзсүз түрдө окууга тапшырып алыңыздар да, окуп да иштеп жүрсөңүздөр болот. Окуу менен цель въезда кирүүгө дагы оңой болот, регистрация жасаага да оңой болот. Анан кийин полиция кызматкерлери дагы көп текшербейт, силерде студенттик билет болот. Аны болсо, кудай буюрса, кийинки выпусктарда сөз чыгарабыз, телефондорун айтабыз, кайсыл жерге тапшырасыңар. Бюджет орундары бар, колледж дагы бар жана контракт орундары бар. Ошол боюнча төкпөй чачпай силерге айтып беребиз. Экинчи категория болсо эмгек мигранттары, эмгектенүүчүлөр сөзсүз түрдө эмгек келишимин кылыш керек, эмгек келишиминин негизинде жүрүш керек, миграциялык картанын аркасында печать сөзсүз түрдө болуш керек. Ошол боюнча дагы эмгек келишим боюнча кийинки выпускта да биз чыгарабыз. Себеп деген бир азыр чоң юридикалык компания менен келишим түзүп атабыз. Ошо биздин Кыргызстандын жарандарын укугун коргоо боюнча, Кыргызстан мекендештерге жардам берүү боюнча, эмгек келишимин түзүп берүүгө жардам берүү боюнча, миграциялык жаатына жардам берүү боюнча, уголовный иш болуп калса жардам берүү боюнча азыр, кудай буюрса, чоң жумуш алып барабыз ушу юридикалык фирма менен биргеликте. Аны дагы силерге жакшылап айтып беребиз. Анан кийин негизи эле Россия Федерациясында азыр мыйзамдуу жүрүш керек болуп калды. Реестрде жүрсөңүздөр, реестрден чыкканга аракет кылыңыздар. Жанагы 16-июндагы болот деп аткан рейд азырынча тастыктала элек. Биз муну МВДдан запрос бердик, МВД бизге жооп бере элек. Балким, азыр выходной күндөрү болуп, ошон үчүн жооп бербей атабы. Элчилик дагы бул жөнүндө маалыматы жок жана Евразия экономикалык комиссияда дагы өзүбүздүн байланыштарыбыз бар, алар дагы ал маалыматты тактаган жок. Бирок рейд азыр глобально болбосо дагы точечно өтүп атат, базарларды басып калып атат, хостелдерди басып калып атат, дагы бир уюмдарды басып калып атат. Ошол себептен сөзсүз түрдө документти туура алып жүргүлө. Реестрде жүрсөңүздөр, реестрден чыкканга аракет кылыңыздар. Ошол реестрден чыгуу боюнча балдарды да чыгарыңыздар, өзүңүздөр да чыгыңыздар реестрде болсоңуздар. Юристтердин номерин айтып кетейин: +7 991 601 95 17. Бир нече мекендештерибизге жардам берип, 2 күндүн ичинде чыгарып берип атышат, кайрыла бериңиздер. Анан кийин документтериңер туура эмес болсо, чек арага кирип чыгыңыздар. Чек арага чыгуу боюнча акчаңыздар жок болсо, ооруп атсаңыздар, муктаж болсоңуздар же көп балалуу болсоңуздар, биз иштешип жаткан жаамат бар, Волгоградский проспектте, төртүнчү выходдо. Телефон номери +7 955 55 58, экинчи номери +7 900 144 44 45 номери. Замир жана Абубакыр деген мырзалар, кайрыла бериңиздер, легалдашыңыздар. Себеп деген Россияда жүрүү, легалсыз жүрүү эми кажети жок болуп калды.